Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары! Под бизнес участок издеп жүргөндөр болсо, бул чыгарылышты көрүңүздөр. Тамы дагы бар экен, баасы дагы анча кымбат эмес. Дарегине көңүл буруп койсоңуздар, дареги мынакей Оторбай көчөдөгү, Кировадан күн батышты көздөй кайрылганда эле билесиздер, №7 мектеп. Ушул №7 мектептин тушунда мынакей ушул там участогу да чоң экен, 7 сотых, под бизнеске өтө ылайыкталган. Мага бул жер жакты, туугандар. Бул жерде, билесиздер, канализация, водопровод баары кирген. Мына участогунун кененин көрүп атасыздар, узунун көрүп атасыздар. Под бизнес кылам десеңиздер, мынакей ушул тамды бузуп туруп, бул жерге каалаган нерсеңизди кылсаңыздар, жолдун бою, трассанын бою өтө под бизнеске ылайыкталган участок. Же болбосо үй кылып жашайм дегендер болсо деле, мына ушул тамга жашай берсеңиздер болот. Бул жерде көрүп атасыздар, №6 мектеп, №7 мектеп жанында, базарга жакын. Караңыздар, мага жакты, туугандар, бул участок. Огород жагын тартып берейин. Ушундай бир чакан сарайы бар экен. Водопроводду көрүп атасыздар, водопроводду чыгарып койгон экен, суу чыгат. Бул жагында банясы бар экен. Үйдүн ичин тартып берип коеюн, үйдүн ичине кирип атабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Киргенде эле бул жерде мына ушундай бут чечер, сол жагында бир спальный, чакан спальный экен. Бул жака киргенде бул жагы да спальный экен, бул жагы зал. Мынакей ушундай, туугандар, чакан там экен. Баасына көңүл буруп коюңуздар. Баасын 1 900 000 сурап жатат. Варианттар болсо карап көрөбүз дейт, унааларга алмаштыруу. Эгер кимге жакса бул участок, туугандар, төмөндөгү номерге чаласыздар. Мынакей, туугандар, ушундай. Кийинки чыгарышка чейин сак саламатта болуңуздар. Биздин видеого лайк басып, колдоп туруңуздар, туугандар.